бетки садик аркасындагы үй экен аркасындагы ошол жактан балдарды алып чыгып жардам бердик азыр оу магазин экен ылдый жакта бишкекте бала бакча өрттөнүп жатат борбор калаадагы ташкент көчөсүндөгү бала бакча өрттөнүп жатат өзгөчө кырдаалдар министрлиги тилсиз жоо тууралуу маалымат саат он бир он тогузда түшкөндүгүн ал жерге өрт өчүрүүчү төрт бригада чыгып кеткенин билдирди бул имарат жибек жолу проспектисинен ылдыйыраак жайгашкан бишкек жашыл чарба ишканасынын маңдайында өзгөчө кырдаалдар министрлиги толук маалыматты кийинчерээк берерин айтты окуя болгон жерде жүргөн кабарчыбыз өрт чыккан бала бакчанын ичиндеги бөбөктөрдүн бишкек жашыл чарба ишканасынын имаратына эвакуациялангандыгын билдирди сумдун жанында мушташ чыкты бишкек шаарында мушташ болду деп билдирди окуянын күбөсү анын айтымында жаңжал кечэ он сегизинчи август күнү кечинде айчүрөк соода борборунун жанында болгон двое против айдоочу милиция кызматкерине кол салды бул тууралуу окуянын күбөсү билдирди анын айтымында видео он сегизинчи августта балыкчы шаарында тартылган пачкалаган акча жана түрдүү курал жарак укмк ири бизнесменди кармады укмк үмүт ико жоопкерчилиги чектелген коомунун ээлеринин бири бир миң тогуз жүз жетимишинчи жылы туулган жарандык кармады ал ок атуучу курал жарак жана жардыруучу заттарды мыйзамсыз сактаган деп айыпталууда тинтүү учурунда жарандын үйүнөн жана иш бөлмөсүнөн түрдүү курал жарак көп сандагы ок дары зооттолгон чалгын күзөт унаасы жардыруучу зат жана акча табылды брдм эки унаасына калашников үлгүсүндөгү жети бүтүн жүздөн алтымыш эки калибериндеги пломет орнотулган жаран дайым аскердик кийимчен жүрөт жана агрессия көрсөтүүгө жакын деп белгиледи укмк ишкер укмкга жеткирилди аталган факт куралды ок дарыларды мыйзамсыз жүгүртүү менен катталды ак пресс агенттигинин булактары кармалган бизнесмен абдуллаев журат турдажиевич экенин билдиришти юстиция министрлигинин маалыматы боюнча үмүт эко жоопкерчилиги чектелген компаниясынын негиздөөчүсү жана жетекчиси абдуллаев кайрат турдажиевич өзүн атып алган аскердик институтта жоокер каза болду аскердик институтта аскерге чакырылган жоокер өзүн атып алды бул тууралуу коргоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди маалыматка караганда кырсык он сегизинчи августта саат жыйырма эки он чамасында болгон аскер институттун окуу процессин камсыз кылуу боюнча батальондун аскер кызматчысы кароолдо турганда өз алдынча ок чыгарган ал алған жаратынан ошол жерден қаза болған. жоокер 19 жашта Қарықол шаардык әскер комиссариаты тарабынан чакырылган кызматтык териштирүү дайындалды окуя боюнча бишкек гарнизонунун аскердик прокуратурасы тарабынан тергөө амалдары жүргүзүлүүдө деп айтылат маалыматта буга чейин он жетинчи август күнү ички иштер министрлигинин ош шаарындагы номер жети жүз үчүнчү аскер бөлүгүндө дагы жоокердин өлүмү катталган ушул жылдын жыйырма тогузунчу июлунда аламүдүн районундагы молдовановка айылында жайгашкан номер жыйырма жетинчи колонияда бир жоокер өзүн өзү атып каза болгон краснодарда кыргызстандык айдоочу төрт адамды сүздү краснодарда кыргызстандын жараны катышкан жол кырсык катталды бул тууралуу орусиялык басылмалар жазып чыкты маалыматка ылайык он алтынчы августта отуз сегиз жаштагы айдоочу форт мандео үлгүсүндөгү унааны гурийский черныговский рязанск унаа жолунда катуу ылдамдыкта айдап бара жаткан алдын ала маалыматтарга караганда ал рулду башкара албай жолдун жээгине чыгып төрт жөө адамды сүзгөн андан кийин каршы тилкедеги ниссан атлас автоунаасы менен кагышкан кырсыктын кесепетинен жыйырма үч он беш жана төрт жаштагы бала жети айлык кыз жаракат алып ооруканага жаткырылган он жетинчи августта жети айлык кыз каза болгон деп айтылат маалыматта учурда окуянын чоо жайы иликтенип жатат ош бишкек жолунда үрөй учурган кырсык катталды делген видео милиция тасма тартылып жатканын айтты соц тармактарда ош бишкек унаа жолунда үрөй учурган жол кырсык тартылган видео тарады сереп медиа маалымат агенттигине ички иштер министрин жол кыймылынын көзөмөлдөө башкармалыгынан окуя боюнча маалымат беришти маалыматка караганда эч кандай жол кырсык катталган эмес видео кыска метраждуу тасма тартылып жаткан жерде тартып алынган кыска метраждуу тасма тартылып жаткан эч кандай жол кырсык катталган жок дешти алар